Салам, достор! Бүгүн биз ушундай Өзгөн шаарына келдик. Өзгөн өнөрпоздорунун клиптерин тартып баштадык. Эрнис Сыдыков. Өзгөн өнөрпоздорунун клипин тартып экен. Мынакта Өзгөн Гречка деген клип. Ушундай. Баласы кичине күтөсүң, убактың бар да, укам, э? Сен ат менен форманы алып келе. Ат менен форма сөзсүз керек. Эмеси как раз, эмеси мына көзүнүн эмелери менен экен да. Манастырга. Макияжы керек. Акчасын кийин алып барып берем. Эң сулуу ат. Сен өзүң эмне деп представлять эттиң? Сен айтам, сен ким элең? Баш ташты бир кадр тарткам да негизи. Ооба. Анда Манастыкын эме эле кылыш керек да, бир ат менен формасы эле. Ат сылап, камераны карап туруп. Анан жанагы шаар учурган жерде сөз биздин жаныбызда турушат да, потому что биз Өзүм да кырк. Өзүн алыш керек. Манас деле карыйт, Манас дагы атак даңктан бизге окшоп кетет бул убактарда, туурабы? Карыйт, бул дагы 60-70ке чыкканда рас эле тартылып койгон экен дейт да. Себеби мунун баардыгы ошо Өзгөндүн бүтүндөй эмеси үчүн жасалып аткан нерсе да. Мен дагы карыйм, мына 45ке чыгып атам уже, жаштык баары кетип атат го, правильно? Мыналар хам карый. Так что давайте, балдар, тургула, тургула, алтындарым, жандарым, ананайындарым, топоктарым, бопочтарым, давай. Сулуу экениңерди билбеппиз, чын айтайын. Мынча сулуу экениңерди билбеппин. Айланып кетейиндер, ананып кетейиндер, эй, атаңар менен апаңар. Аркаңызда камерага айтып коюңуз. Неме, кенже, ушунун азабын чегип жүрбөйбүзбү? Сулуулуктун. Түшүнүп Мына, э. Калгандарын жылыш. Силер сан алдыраак салсаң сен. Бир адамды угасыңар, болду, все, жакшы иштейли, болду, бүттү. Болду. Калганын вообще разговор кылбай тургула. Эрсеке, сиз экөөңүздөр алмаша албайсыздарбы местоңузду? Бою узун болуп. Ушундай бир ортого түшүп алайын, болду. Вот. Бири бириңерди карап ырдасаңар да сонун жарашат да. Андай болуп турат да. Кантип? Жок, эки экиден мына бири бириңерди карап. Жок, бул ал крупный да ушундай болсо, азыр общий да өзүнчө болуп калат да. Анда вообще кыймылдабайт экенсиң. Силер жакшы адамсыңар, силер жакшы адамдын чөйрөсүндө жүрөсүңөр. Эми силер менен ушул даражага жетип атат. Ар бириңиздердин кошкон салымыңыздар өтө чоң. Рахмат баарыңыздарга. Мен да Улан Сыдыков. Сыдыков каналына, Сыдыков Продакшн каналына, Эрин Сыдыковдун каналына ийгилик каалайбыз. Бүгүн тарыхый окуя болуп атат. Канталаган коомдарды караткан Өзгөн мунарасы, бул жакта азыр күмбөз жөнүндө, күмбөздө дагы тартылды. Кудай буюрса, качандыр бир күндөр келет, бул тарыхый окуя өзүнүн чоң баасын берет. Эмне делеп атат мынау? Эмне деп атат? Тарыхый дейт бул жак. Тополоң да бул. Аваздар көрүнбөйбү? Көрүнбөйт. Камераны карасынбы? Камераны, камера. Эме мактануурдагы кыздарым сыймыктанып. Кеттик, э? Ава, токто. Кадрга киресиң, токто. Кач болбой калды кайра. Кандай сашта? Кечирип коюңуз, качан эди? Запись кетти. Кенжеже, сиз түшүнбөй калыпсыз да. Кенже да. Мокулкан кыдырганбы? Ооба. Чоң арык бар экен. Себеби кандай болуп атат? Жакшы. Бат баттан чуркап тартыңыз болуңуз. Бека, брат. Бека, брат. Булат мемедиң айырсызда. Пряжки, ысык курут. Так, давай. 1000 сом Азамат алды. Жаштар, балдар, кыздар үчтөн азыр эме менен, дрон менен тартат. О, айнектерге чыгышыңар керек. Кетти. Дрон менен айланат ушул жерде азыр. Сагын, Гүлназ, үстүгө чыгасыңарбы? Баш айланат экен, бир этият болгула дегенчи. Кач, кач, чык, чык. Эй, капкараңгы го. Жаман бийик турбайбы буяка? 8 айнек бар. Ушунун ар бирине үчтөн толгондо деле 24. Секир ошол жерден. Секир. Сары, мени алып кетчи! Сарысы жаман жыргап атышат. Кыйналбадыңызбы? Күчкө капталган. Кеттик. Кыргыздын эли урпагы, кыргыздын эли урпагы. Жок, болбой калды. Кеттик, запись. Ушундай дейт. Кеттик, кеттик, аха. Кеттик. Эң угузгандын тушунда уксаң, балам, ушунда. Кеттик да. Мен көзүм ачышып кетти. Кеттик, кеттик. Угузгандын тушунда. Бажетиси козгон жер, кусадар болгон уул кызы, кучагын жайып тоскон жер, эй. Дагы бир дубль. Мына өзүнөн мен эксклюзивдүү интервью алып берейинчи, журналисттерден биринчи болуп. Ооба, кудай буюрса, болду эми, баягы жашыбыз дагы келди, үйлөнүш керек. Кудай буюрса, жакында той. Ал кайып эмес, чындыгында эле сиздерге тааныштырам. Ооба, андыктан жакында той, күтүңүздөр. Даниярдын жашоосундагы сонун жаңылык. Жигиттер, жигиттер, жигиттер! Чакырам тойуна. Басың, басың. Сиз, Алтынай эжем, эмне жерден киришиңиз керек да? Бул уже бас. Чыккан жерден сразу. Сен чыккан жерден болду. Сиз түшүнбөй атасыз, а? Көрктүү болгон өзгөн жер. Алтынай эже, сиз аяка барбай эле коюң. Мына. Уякта апарып көрсөттүң анан. Көрктүү болгон өзгөн жер. Басың, басың. Көргөндүн күнү ачылган. Көрктүү болгон өзгөн жер. Көргөндүн күнү ачылган. Все, болду. Болду. Үчөөңөр кадрдасыңар. Тартасыңарбы? Баарыңыздарга салам! Буюрса, сонун клип тартылайын деп атат. Мына биринчи жолу. Саламатсыздарбы, аябай. Мыкты режиссер, баарыңыздарга, Кыргызстанга аты чыгып, номер один аталган Эрнис Сыдыков тартат. Демек, сонун клип болот деп күтүп атабыз. Азыр балдар ырдаган часть тартылып бүттү. Азыр мунаранын жанында кыздар ырдаган часть ырдаганга кетип атабыз. Ар тараптан коесуңар, а? Мына фон жинди экен, э. Боло берет экен, түтөсө болду. Түтөсө болду. Кач, кач, кач. Сендей болуп башка болгондо көкүрөгүн вообще көтөрсө керек эле. Көтөр, укам, көкүрөк жарашат сага. Күлүп карайсыз камераны. Жөнөкөй. Аттан түшсөм. Манас музыкага караганда немерак. Бияка барат экенбиз да. Алдыңдан азгырып чакырдым ай, алдыңкы жаштыктын жазындай. Антсең да сыйлоого акым бар ай, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, Алтынай же. Кетти, жүргүлө, болла, болла. Карларды алып чыгабыз. Артыңызды эмне кылып атасың? Кыргызча вариант деп коет мындай. Үйрөнүп алгыла, достор. Бул эмне деп коет эле? Лайфхак деп коелу. Лайфхак. Ушундай, достор. Чоң болгон болсо, мындай жакын алып койсоң, мындай ийне менен кыскартып койсоңар, алдынан мындай красавчик болуп. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, бир нерсе. Сразу аз келсе. Канча адам? Кетип койсо, эки машина. Данияр бар экен. Эркин тоо, кош келипсиздер. Кайсыл тоо? Эркин тоо, менин айылым. Эркин тоо, куш келипсиздер. Ждали, да? Вот мы приехали. Всем привет, друзья! Мы находимся на самом прекрасном, замечательном месте Кыргызстана. Это горы Саламалика. И вот эта гора, вот это дерево, Вот эти травы. Это вода, лица, красиво. Это клип. Өзгөндүн мунарадан тартып, Салам Алик деген айылга келдик. Азыр бул жерден төртөөнү тартабыз: Гүлзада, Элмурат, Дайыр, Аваздыкын. Зажигать этиш керек экен да бул жерде. Азыр ощущениялар кандай болду? Сон, сон. Өзүң туулган жериңе келип алып. Сон, абасы өзүм родной абам. Туулган жериңе келип алып, эмне менен эметип атасың анан? Я. Раз на раз чыгасыңбы деп, өзүң жериңе келип алып. Жерде турасың. Сизден кийин эле Данияр урлап кетет. Жерде элеби? Мына жаман долбой болуп калыптыр, э? Дайыр биздин. Эй, бала, таксар! Не бул, кандай көрүнүш, эй? Ушунча адам күттүрүп коюп. А, калпак кийбейсиңби, калпак? Калпак, э? Э, өзгөчө эле болдуң. Кандай түшүндүрүп бере аласың эми муну? Просто мындай сценарий бузулуп кетти да. Режиссерский сценарий эмес. Мына костюмерлердин немеси бузулуп кетти. Эмнеси? То ли кий дейт, То ли кийбе дейт. то ли чеч дейт. Чечип койсоң, кайра чеч. Костюмерди сразу иштен айдаш керек эле да. Сен мен үчүн жок ал. Жок. Мен үчүн жок де. Да, бир жолу. Өзгөндүн сонун гимнине Эрнис сонун клип тартып берди. Азыр мындай жайлоодо жыйынтыктап атабыз. Анан ошо бүгүн бизге кызмат кылган колонканы ушул жакшы ырларды, клиптерди тартсын деп, Өзгөн өнөрпоздордун атынан белек. Кичине болсо дагы чоңдой көрүп алып. Ура десең, э? Тилек кылган, ниет кылган клибибиздин акыркысы ушул Салам Алик жергесинде тартылып атат. Клипти тарткан биздин Эрнис инибизге чоң рахмат, бир кол чаап коелу. Өзүнүн эмгегин, өзүнүн ишин сүйгөн, өзүнүн ишин билген ушу Эрнис иниме рахмат. Баарыбызга чыдаган. Эрнис Сыдыковдун профессионалдыгын эмнеден билсе болот? Мисалы, биздин ырыбызда бирден сапырдалган жерлер бар. Ошол жерине карабастан, Өзгөндүн мунаранын жанына тартып койсо болмок, бирок жок. Ар бир саптырдатыш үчүн тоонун чокусун алып келип, жаратылыштын койнунда тартып атат. Ушуну менен Эрнис албетте баркталат, бааланат. Эрнис, сага чоң рахмат. Командага чоң рахмат. Буюрса, Өзгөндү кыдырдык, жакынкы аралыкта клип мощный болот деп ойлойм. Мындай клип пока боло элек болчу, эми муну эл көтөрө алабы, көтөрө албайбы, билбейм.